Assalamu alaikum. Amanstar bu urmattu mekendeşler. Jalpı Teskavar kanalının körükçüleri. Urmattu üy izdep jürgen tuğandar. Köngül buruñuzdar. Bişkek şaarının ıldıkı tarabı Zelenoy Garadoktun satıla turgan iki kabattuu üy bar. Daregin sizlerge çoң жолдон түшүндүрүп атам. Бишкек шаары тараптан Манас аэропорту тарапка карап келатканыңыздарда Обезнойдон өтөсүздөр Фучиктен. Өтүп туруп эле Кирком. Киркомдон кийинки эле оң жактагы конуш бул Зелёный городок. Бул жерде байкап турганыңыздарда бардык үйлөрдүн крышасы жашыл. Ушул жашыл шаар деп аталган новостройкадан бул шаарчага киргениңиздерден кийин эң акыркы көчө болуп калат. Мына ушул канал деген жазууга чейинки көчө. Бирок тетиги жерден барып туруп айланып мына ушул көчө менен кирет экенсиздер. Проектирме көчөсү эң акыркы көчөдөн бир көчө мурда болуп калат. Ушул көчө менен кирсеңиздер маңдайдагы эки кабаттуу үй турат. Ошонун арка жагындагы үй сатууга коюлуп атат. Урматтуу мекендештер, мен сатыла турган үйдүн жанына келип калдым. Бул проектирме көчөсү асфальттан дээрлик бир 100-150 метрде кирсеңиздер төрүндөгү участок болуп калат экен. Бул жерде мына жаңы эки кабаттуу үй салынып аттыр. Ушунун жанында контейнер менен мына ушул дубалдын ортосунан кирип кетет экенсиздер. Проектируемое 13Б деп айтты ЭСИ дарегине. Мына ушул жерден дарбазаны коюп участок башталат экен. 4.5 метр деди туурасы. Нар жагында участогу кенен экен. Жүрүңүздөр, бир сирастерде үйдү кирип тааныштырып чайын. Участок 4 сотук болуп калат экен. Мына ушул сатыла турган үй. Эки кабаттуу кирпичтен салынган. Бул жакта мынакей ушул үй бүткөн жерден эле бир 1.5 метр тышталып эле забор башталат экен. Үйгө кире турган топка жак менен кирсе болот экен. Анан негизги чоң кире беришинен да кирсеңиздер болот. Үй бүткөнү жаңы эле бүткөн, бир 2 жылдай болуптур. Жашаганына азыр эми акча керектигине байланыштуу сатылып атат. Бул жерде артезиан суу казылган экен. Колодец, 2 насос турат дейт. Нар жагында болсо мына чоң фундаменттин астында резервуар 2 тонналык дагы чоң бассейн дагы бар экен. Участок тетигил чуук турат ушул жерге чейин. Бул үйдүн күнчыгыш тарабынан бир 1.5 метр тышталат экен. Бул жагы үй бүткөн жерге чейин мына ушул топурактар төгүлгөн жерге чейин болуп калат. 4 сотук г формада. Үйдү бир сыйра кирип көрсөтөйүн. Бул жерде свет бар, суу бар, айнектер пластикалык терезелери, ичинде бүт евроремонт болгон. Сыртыны болгону мына ушул фасад жумушу калыптыр, утепление жумуштары, топкасы, бардык шарты бар. Бул жер кире бериш. Бул жерде эми навесини жасайт экенсиздер. А так үйдүн ичине кирип азыр эле жашоону улантай бере турган бүт мебелдери менен бардык шарты менен даптаяр турат үй. Бул кире бериши оң тараптан экинчи кабатка чыгып кетет экенсиздер. Тушта бир бөлмө, оң жакта бир бөлмө, сол жакта кухнясы, бул жакта болсо мынакей санузел. Бул жагында Аристон турат. Бүт кафелдер коюлган, даратканасы, бүт мебелдери, мына ушул бытовой техникаларынын баары калат экен. Так, жүрүңүздөр үй жака карап көрсөтө берейин, ичине карап. Паровой отоплениялар көрүп турганыңыздардай, паук системада бүт кышкысын өтө сонун жылыйт экен. Бул жакта болсо жаш балдардын бөлмөсү. Эң жакшы үй кайсыл деп көп суроо беришкен экен. Эң жакшы үй жылуу үй деп айтылган. Андыктан бул жакта болсо кухнясы. Кухнясында дагы бардык мебелдери, бардык печкалары, холодильник баары калат. Бул кухнянын астында болсо погреб жайгашкан, тагыраагы тетиги жерден ачып келет экенсиздер. Астында чоң банка тизе турган, же болбосо майда чүйдө нерселерди тизе турган астында погреби бар экен. Анан айта кете турчу нерсе, бул жерден эми буюм тайымдар бар, ээсинин ошол нерселерин алып кетет. Калган мебелдери, мына ушул кухонный мебель болобу, бытовой техникалар баары калат. Так, бул жакта болсо кухнядан сиздер топкага чыксаңыздар болот. Бул жерде печка, өтө жакшы печка деди ээси, сапаттуу текшерилген печка. Анткени бүт үйдүн ичи менен мынакей моорлору чыккан. Кыскасын айтканда өтө жакшы жылыйт экен. Бул жерге көмүр койсоңуздар, патинканы ар жак бер жактар койсоңуздар болот экен. Бул жактан көмүрдү киргизе турган тарабы, экинчи эшик. Так, жүрүңүздөр, улантып көрсөтө берейин сиздерге. Бул жакта төрүндө чоң бөлмө. Бул узуну бир 4 метрге жакын, туурасы 3.5 метр чоң бөлмөсү экен. Эми биринчи этаждагы мини зал деп койсок болот. Чоң коноктор келгенде тосо турган бөлмө. Үйдүн жалпы размери 10×8. Так, экинчи этажды чыгып көрсөтө берейин. Бул жагында кладовкасы бар экен. Эми лесин сан асты көбүнчө лестер кладовка болот. Так, экинчи этажга чыгайлы. Экинчи этажда дагы 3 бөлмө бар экен. Бир холл. Так, тушка кирсеңиздер, бул жакта ата энелерди уктоочу бөлмөсү мынакей. Көрүп турганыңыздардай моору бул жактан өткөн. Эч кандай түтүн, эч кандай эмесе чыкпайт экен.
болгону ушул бөлмө от жагылганда ушул моорун эсебинен дагы жылуу. Муну эми азыркы жаштар көп жакшы түшүнбөй калды. Бирок мынакей паровой отоплениялары бар. Күн тиет бөлмөлөрүнө аябай жакшы салынган конвертипте кирпич, ортолордогу 1.5 кирпичте салыныптыр. Бул ата-энелердин уктоочу бөлмөсү. Мындан кийин өтсөңүздөр, бул жакта холл. Эми муну деле мисалы тосуп бөлмө кылсаңыздар болот, бирок холл болгондо аябай кенен болуп калат экен. Диван коюп, телевизор коюп, балдар мындай окуудан келгенде эс ала турган бөлмө. Бул жакта болсо экинчи зал. Эми коноктор тосо турган чоң бөлмө. Мынакей узуну 1-5 метрдей, туурасы 3 метр зал. Караңыздар, сонун. Аба ырайы сонун, таптаза. Абасы аябай сонун жерде экен. Так, акыркы бөлмөбүз бул жаш балдардын уктоочу бөлмөсү. Ылдыйда 1 бөлмө бар эле, өйдө да дагы 1 бөлмө бар экен. Мына караңыздар. Жаш балдардын уктой турган бөлмөсү. Бул жакты караңыздар. Жап жашыл. Бар жок сонун көрүнөт экен. Бул жакта канал өтөт экен мынакей. Эгер эгиндигин кылам десеңиздер, мына каналдын ар жагында полялар бар. Чыгып аренда алып эгиндигин кылсаңыздар дагы болот. Так, эми баасын айтайын силерге. Баасыны 65 000 доллар сурап атат. Кеми бар дейт. Эгер чындап үй издеп жүргөн болсоңуздар, ремонту бар, даяр ушул үйдү алып жашасаңыздар болот. Баасы 65 000 доллар. Кызыккандар номерлерге чалып, эси менен түз байланышып, келип, үйдү көрүп, соттолошсоңуздар болот. Атак үй ремонту сонун. Келип эле буюмуңуздарды алып келип эле жашай бересиздер. Мынакей бул жака парковка кылганга, временка салганга, очоккана салганга участок кенен эле. Арка жагы боло турган болсо, бул жагынан 1.5 метр чисталат экен. Мына жагы уже кошунанын забору, кошунанын чек арасы болот. Мынакей ушул жерге чейин 1.5 метрдей чисталат экен. Калганы бул жак кошуна тарап, аркасынан дагы 1-2 метр бар экен. Ошо менен жыйынтыкталат. Мына караңыздар. Сонун салынган үй. Баасы 65 000 доллар, кеми бар. Чалып байланышып көрүңүздөр. Ээси срочно сатам дейт. Эгер мындай чындап үй алам деп кызыгып жүргөндөр болсо, 2 этаж үй 65 000 өтө сонун. Трассага 150 метр, шаарга 15 мүнөттө чыгып барасыздар.